satarken görürüz. Çalıp gel gel derdiniz. Çok ise ata ne kimye. Çalıp gel gel şerdiniz. Мұнаушан теп, ұлы жегіштің 70 жылдығын арналған қырғыз ұлттық ойындарынан Көкбөрінің финалдық ойыны башталды. Салты көк формачандар бұл Саразенчу командасы, жана Досту командасы, қызыл қараың түстегі ойыншылар. Ойын қызу башталды. Екі команда тен татықты. Мұнаке жерді ғайуанды ор. Улақтыдан чоң улақ сойышқан екен. Ойын алып сашты 35 килограмм деді. Азыр емі 40 килограмм тегелені жетіп қаса керек. Финалдық ойын бірінші-екінші орынға Саразенчу командасының ойыншылары мен таныстырып кетейін. Бірінші Алыбаев Тыныч, Арга менен, екінші Султанұлы Қуаныш Байтур менен, үшінші Юсупов Нұрбек Жиган менен, төртінші Мұқаев Тілек Ерке Торысы менен, бесінші Фархат Қойгөлең менен, алтыншы Асқар Басқат Сонкөлі менен, жетінші Қойшыкеев Нұрманбет Лексусы менен. Бұл жерде мына Рустам Тыналиев басып алып Тілекке қарсы аутқа шығып кетті. Жетінші Қойшыкеев Нұрманбет Лексусы менен, сегізінші Мұсаев Нұрбек, Мұсаев Урмат кечесіздер. БТР менен, тоғызыншы Насыпбеков Азат Айтумары менен, оныншы Тыналиев Рустам Камбаты менен жақсы құлақты алып шықты еле, бірақ аутқа шығып кетті. Он бірінші Ирсалиев Мирлан Элтор менен, он екінші Иманалиев Айбек. Досту командасы. Бұл жерде дағы аяғанда жақсы ойыншылар бар. Ниязов Байыш бірінші бөлтүрігі менен, екінші Султанбеков Бауш торпедасы менен, үшінші Исақов Айбек Амадор менен, төртінші Майлыбашев Таши Дон менен, бесінші Чапакеев Бақтияр Зырывной менен, алтыншы Исақов Ильяс Лимоны менен, жетінші Талайбекұлы Бақтияр Қаршқыр менен ойнаттыған, бірақ қазір Месси дағы бар дегенде қылып отырады. Ниязов Қиязбек 8-ші номер шақырған менен, 9-ші Алсейтов Дишан Япончик менен, 10-ші Ниязов Манас Золотой менен, Мұқаев Белек 11-ші Девятка менен, 12-ші Бөкенбаев Рамзат рекорды менен. Мына әмі бірге бір ойыны Байтур менен Қуаныш кірген екен. 8-ші номердағы Ниязов Қиязбек шақырған менен. Жаңа 8-ші номерді Ниязов Қиязбек. Бірінші тайм, финалдық ойын, бірінші екінші орындың ойыны. Аяғандай татықтығы жақсы ойын болады, құдай бұйырса. Мына кезде Қуаныш алып шықты. Қуаныш Саразан Чауылда. Құдай сақтау көрі мұна. Жерді ғайуай батқақ болып мұна. Аттар жығылы отады, көрі отастар. 2-3-4-ті аттан түшіп қалды. Құлақ босы азырынша Қуанышта. Мұна кей Сусамыр Сонкөл Саразенчу командасында. Ойын қайрадан башталды. Қуаныш еме өзінің командасының балдары менен Қойшыкеев Нұрманбет көліп ырғытқан атады. Нұрманбет өткөсіп алды Лексусы менен еме. Чаулын Саразенчу баштады, ешкім жоқ.
Нурда мен күчүлүктөр бар, аркасына чыгып Мукаев белек мынакей аркасына жетип баратат. Мурашты биринчи улакты салып кетишти. 1-0 Сарыөзөкчү командасы алды да. Биринчи улактын эси Кочкеев Нурманбет 7-чи номерде мына Lexus менен. Сарыөзөкчү командасы алды да 5-чи минута кетти. Таңра ойла, ойла. Исак Байбек 3-чү номерде Достук командасынын оюнчусу мынакей басты эле. Сарыөзөкчү командасы дагы. Мына эми аябагандай кооптуу окубал. Мына эки команданын аттардай күчтүү казан түбүндө жатып калат. Рустам Туналиевди жолотпой мына бул атканы көрүп атабыз. 10-чу номерде Төбө Сары тебетегиген. Эң мыкты чабандастардын убакчылардын бири ушул. Айбек жакшы алды эле жерден. Исаков Айбек бул менген аты Амадор. Амадор өкө жакшы барды эле, бирок тилекке каршы ийгиликке жетише албады. Эчтеке эмес оюндун башталышы. Азырынча эсеп 1-0 астында Сарыөзөкчү командасы. Кулак болсо тай казандын түбүндө 35 килограмм деген кулак болсо азыр 37 килограмм болду. Бирге бир ойно. Эч ким улакты көтөргөн жок. Бир мүнөткө чейин көрүп атабыз. Урмат Мусаев өзүнүн БТР менен келатат. БТР менен Япончик Алсейтов, Жишан, Урмат Мусаев экөө бир ушу Кабылан командасы ойноп жүргөн улакчылар. Мынакей БТРда бир жыл ушул ойнобой туруп калгандыктанбы же эмнеден болуп атат? Баягында Ахиллес менен оюнда аябандай катуу оюн болду эле. Мурда бир да атка түрттүрбөгөн БТР. Мына эми Япончик дагы БТРди түртүп чыгарып атат. Бул эки аттын оюнун эми унчукпай көрүш керек. Ошентип Урмат менен Жишандын дагы убактысы бүттү. Жана Байтур, Байтур менен азыр Кубаныч Султан уулу аны Бали силерден дагы кызык кумары астында деп ойлойбуз. Азыр эми дагы эки оюнчу чыкты жекеме жеке. Сарыөзөкчү менен Достук командасынын оюнчулары Манас менен Кубаныч. О, бул Манас Ниязов менен Кубаныч экен. Чагылгандын золотой деген ат. Кубаныч басып алды мынакей. Экинчи ирет ушу Кубаныч бирге бирде утуп чыгып атат. Манас дагы. Аскет яқты қара.
Ортада қалса азыр ойынды тоқтатып отады. Емне себеп болып кеткен азы түсіндірсе керек. Эми ортодогу калас азыр Сарызөлчү командасынын 6-чы номердогу Аскар Аскатты жазымамбыга жөнөттү. Анткени ушу 5 улакчы, 5 оюнчу кирип кетти деген дегылыбасы жасады окшойт. Байтур менен Жишан, Япончик менен Байтурдун оюну. Куаныч кайрадан улакты эңкейип, эңкейип улакты алганга. Улакты алды, эми баса алабы. Жишан, бирок Жишан жете албай калды окшойт. Экинчи номерде Куаныч улакты такымга басып алды. Сарыөзөктүн оюнчусу Куаныч сол такыма басты. Жишан бир жок кармай албады. Бул жерде айлампадагы убакыт бүтө электе. Төлекте чыгып кеткен үчүн азыр Дишан Алсейдовту Япончик менен 2 мүнөттүк жазып айып жазымамысына кетирди. Мына эми эки команда тең 3-3 болуп калышты. Куаныч өзүн Байтур менен чабуулда. Мына эми азыр дагы бир улак салып кеткенге мүмкүнчүлүк бар, эми шашпа. Эй. Куаныч шашып кеттиби ошо. Жакшы сал албай калды улакты. Эми кайрадан улак жерде. Бул жерден байкап ойнобосо. Аскар. Аскар оюнга кирди. 9-чу номердеги Достук командасынын оюнчусу азырынча жазамамында. Жишан жазамамында. Ооба, Рустам. Мына эми азыр Куаныч кайрадан Рустам Тоналиевке өткөзүп берди. Эми дагы азыр Достук командасы Астыкта ойноп атат. Сарыөзөн командасында мүмкүнчүлүктөр бар. Рустам Тоналиев баштады комбаты менен. Сарыөзөнчү командасы азыр эми көптүктө мүмкүнчүлүктөр бар. Ошентип экинчи улагын Рустам Тоналиев салып кетти. Биринчи улактын ээси Койчукеев Нурманбет, мына эми уже экинчи улак Рустам Тоналиевдин аткаруусунда 2-0 Сарызөлчү командасы алды да мына кызыктуу оюн башталды окшойт. Мен ушул жерде тышкы табайлар айтып коеюн, Сарыөзөн командасынын бир салган улагына военно антпостко айыл өкмөтүнүн башчысы Мырзахматов Нурболоттон 5000 сом. Сарыөзөн командасынын кийинки салган улагына военно антоновка айылдык кеңештин төрагасы Бөкөнбаев
Русландан 5000 сом. Екі өрден кетті. 5000 сом деді. Так. Машина алмайлаш. С. 37-93. А. С. 37-93. Мәке, көрет асылар, жер таяқ болғындықтан аттардағы жақшы тоқтай алмай жатыр. Бұрышыға қарабай бұл балдар әбе. 37-93. Қазір әме. Алмайлаш. Бірінші орын үшін болған салғылашу. Асқар Абасқа талтыш номерден сары сөмсеу командасына мінәке Улақты көтеріп басып алды. Ауыт қайда батышат. Улақ қайрадан ауытта. Ласқат болса 1993 жылы төрелген жаш чавандастерден Сонкөл сары сөмсеу командасын негізгі құрамында ойнап атады. Урмат Мусаев менен қарады Дишан. Бұл Мұқаев тілек екен. Мұқаев тілек келген екен. Япончик менен Досту командасынан ойыншысы Мұқаев тілек сізді жақсы білесіңдер мұны. Бұл Майлыбашев Таши кешіресіздер. Досту командасынан Майлыбашев Таши. Анан Урмат Мусаев. Окей, Мұқаевтардан екі өтең ойнап отады. 11-ші номерда Досты командасында Мұқаев Белек. Бұл енесе 4-ші номерда Сарызөнші командасында Мұқаев Телек. Ағасы 1982 жылғы төрелген. Досты командасында ойыншысы Таши. Ойын қашып отырған Майлыбашев Таши. Досты командасында ойыншысы Урмат менен. Урмат менен Таши. Урмат Мусаев БСР менен мына экинчи жолу бирге-бирге кирип атат, бирок Кыркелекке каршы биринчисинде дагы улакты алып чыкканга мүмкүнчүлүк берген эмес япончик. Азыр эми Байтур менен ошо кубаныч чыкса керек, мынакей кел атат. Манас окшойт, Манас Кыязов окшойт. Чагылганы менен. Куаныч. Экинчи номердеги Куаныч. Куаныч Майлан. Жана 10-чу номердеги Манас. Манас менен Куаныч. Куаныч жетти. Жок, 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 жок. Улак жерде калды. Улак жерде калды. Бактак менен бактак болуп көрүнбөй калып атат атанын көрү дүйнө. Кештегенес. Мындан кыйынчылык шартта да ойноп келишкен бул жигиттер. Куаныч. Улак Манас Ниязов мына азыр Куаныштан жулуп алды. Манас болсо билесиңер айванда шадулуу карылуу жигиттерде мына чагылганы менен Золотой менен чагылуун баштады. Рустам Таналиев мына азыр Манасты бууп атканын көрүп атасыздар. Мынакей аутка чыгарбай азыр бул Бауыш окшойт. Улакты жулуп кетти. Азыр биринчи номердагы Сарызөндөн капитан Алыбаев тыныч басып алган экен. Мынакей азыр Рустам Таналиевке өткөзүп берди. Рустам Таналиев мынакей чагылуун баштады. Эч ким жок казандын алдында. Мына ошентип үчүнчү улагын Рустам Таналиев салып кетти. Рустам Таналиев Сарызөнчү командасынын жылдызы 10-чу номерда мына комбаты менен келип үчүнчү улагын Тештаб өз командасын алдыга алып чыкты. Дубль.
Kaçtak bakalım. Kaçtak bakalım. Молодец, сойдем сильнее, зайдем. Руслан, на пол чапа, Руслан, на пол чапа, Руслан, на пол чапа, Руслан, на пол чапа, Руслан, Русалиев, Мирландағы, на рекет қылдылы, бірок. Асхат қайрадан басып алды, мынаке, 6-шы номерда. Бұдан жаш жігіттерден, шо... Асхат әмір 45 секундан ішінде игіліге жетісті. Ношен Тывай ғуна қызу улақ болған уақытындағында өткенін білінбе қалады. Ақырқы минута кетті, 40 секунд уақыты қалған екен. 3-0. Сарызен чүй командасы алды да. Шөнтіп, екінші тайм башталды. Рысалиев Мирлан біріншілерден болып, на улақты басып алып. Азыр әме аутқа сүріп, аутқа шығып кетті, на жәкеме-жәке де башталады. Есеп болса 3-0, Сарызен чүй командасы азырынша алды да екінші тайм. Бұл жәде әме көріп отауысын әке. БТР менен Урмат Мусаевтағы даярданып келіп қалды. Дишан азыр башқа ат менен шыққан екен. Дишан Алсейтов 9-шы номерда Достық командасының берге бір ойнап отқан жігіті. Урматтағы азыр ыңғайын қарабада тұқшы БТР менен. Урмат азыр сол тарауына ықтап тұрып еңсе, анда сол тақымы аяғанда күшті жігіт бол. Қызықтың барын көргізіп кешкен, мұна бүгін екі командаға бөлініп ойнау ашады, ошаңда да ұша ойын көргізіп ашады. Екі өттен бірін-бірі сырын білген, өкі бірі-бірін ғырып білген. Ұшы екі бала қабылан командасы ойнап жүргенді, Дишан мен Нұрмат бірге бірде ұшы БТР мен шығы ойнаш келе, жәкеме-жәкен чеверлері бұлар, бірінен ұғын, бірінен ұғын, аябайында жақшы білгендер. Урмат Мусаев мынаке улақты көтеріп алды, тілекке қаршы Дишандағы жабышы болды, бірақ ыңғайлы, шо Дишанға ыңғайлы болып қалды ұқшайды. Достық командасының азыр құлақтағы қайрадан аут. Арпласт компаниясы. Мына япончик менен азыр менше шыл. Манас. Манас Ниязов шықты япончик менен. Шы Достық командасы азыр япончик ешеніп, шы байтырды түртіп қойот деген ниетті БТР-ге қарта башқа атты шығарыш тоқшы ет. Onuncu laftan başlar. Plastikovi terezelerini verip başlarız. Eşitleri veren başlar.
Япончик менен БТРдин ойуну көрүп атасыңар. Урмат Мусаев кайрадан кирген экен. Манас Ниязов 10-чи номер. Ниязов Манас Достук командасынын оюнчусу. Эми эки оюнчу бирге бир ойногон чакта биз дагы бир жолу ушул эки команданын курамы менен тааныштырып кетелик. Сарыөзөнчү командасынын капитаны биринчи номурда Алыбаев Тыныч, экинчи Султанулу Кубаныч, үчүнчү Юсупов Нурбек, төртүнчү Мукаев Тилек, бешинчи Бешикеев Фархат, алтынчы Аскаров Аскат, жетинчи Кочукеев Нурманбетов. Ушу биринчи улактын ээси сегизинчи Урмат Мусаев. Мынакей БТР менен ойноп атат, улакты алды. Тогузунчу Насбеков Азат, онунчу Тыналиев Рустам комбаты менен мына эки улак салып кеткен улакчы ушул. Омир Нурсалиев Мирлан, Иманбеков Айбек 12-чи номурда мына сол такымга баскан экен. Урмат эми мына БТР менен чабуулун баштады. Белек Мукаев да келип калды 11-чи номурда Достук командасынын коргоочусу. Аябагандай ышкыбоз кыйын коргоочулардын бири мына жабышып атат. Урматта мүмкүнчүлүк. Эми азыр аутка чыгарып кетти. Жекеме жеке ойну уланмакчы. Эсеп болсо 3-0 Сарыөзөнчү командасы алдыда. Достук командасынын курамы биринчи Ниязов Байыш, экинчи Султанбеков Бауш, үчүнчү Исаков Айбек, төртүнчү Майлыбашев Ташы, бешинчи Жапакеев Бактияр, алтынчы Исаков Ильяс, жетинчи Талабек уулу Бактияр, сегизинчи Ниязов Кыязбек, тогузунчу Алсейитов Дишам менен бирге бир ойноп атат. Жана ошондой эле 10-чу Ниязов Манас бул дагы бирге бир ойноп атат. Мукаев Белек 11-чи номурда, 12-чи Бакамбаев Рамзат. Достук командасынын жетекчиси Туташев Мыктыбек, машыктырчусу Ниязов Байыш, капитан командасы. Байтур менен Кубаныч кирген экен. Бул жерде эми азыр Япончик менен Манас кирген экен кайрадан. Булар да аябагандай жекеме жеке ойноп жатык канаттар. Мына ушу саналуу канаттар бар, ушулардын оюнуна менимче сөз дагы ашыкча булар. Байтур менен мына Кубаныч кайрадан көтөрдү, эми басканга аракет кылат азыр. Мына эми азыр аты создоктуруп туруп жакшылап басып алып анан чыгайын дедик окшойт. Кочукеев Нурманбет Лексус менен мына Кубанычка жардамга барды, менимче азыр өткөзүп бериши керек. Жок, азыр мынакей өткөзүп атат. Азыр Кочукеев Нурманбет азыр өткөзүп Лексус менен чабуулун баштамакчы. Бастыгова Нуром Леке каршы Достуктун балдары да жабышып алган экен. Азыр бул жерде эми номуру көрүнбөй атат, кайсыл оюнчу экенин. Кочукеев Нурманбет чабуулун баштады Лексус менен. Нурманбет Кочукеев өзүнүн командасына дагы бир мына улагап келем деп баратат. Төртүнчү улак Кочукеев Нурманбеттен дагы бир упай өз командасына. Экинчи тайм ортолоп калды. Сарыөзөнчү командасы алдыда 4-0. Достук командасы тайгазанды жакшы эле толкондойт. Биринчи толкун экинчиси көрүп ийишти. Нурманбет мүмкүнчүлүктөн пайдаланып дагы бир уларды кылганы кошо менен эсеп 4-0. Достук уакыт болсо 8-чи минута. Главное,
Манас Язов. Мына Шентепе аябагында жакшы улагын салып кетти. 4-1 Манас Язов. 10-чи номерде эч кимиси байкабай калды. Бирекей. Шамдагай. Чыныгы улакчы чебер улакчылар кээде ушинтип ойношот. Манас. Арт пластан 5000 сом. Төрт бир достук командасы да мына чыбырканып жакшы оюн көрсөтүп башташты Манас Ниязов. Биринчилерден барып ушулакка жетип, улакты тыштап кетти. Бакуля! Кимейлер башталды, кайтармайлар башталды, көрүп атасыңар, бирден бирден кимейлер. Кайтармайлар улакка жакында баштап бири-бири. Улак жөнүндө ойлобой, уларды кайтармайларга, уңгойларга, түрттүп-сүрүп чыгармайларга баштады. Эмиле Сарыжон чүй командасы мына азыр улакка жолотпой бирге бир оюндан жекеме-жекеде алып чыгабыз деген тактикага өтүп окшойт. Буда туура баларда бардык мүмкүнчүлүктөрдү. Рустам Тыналиев мына эч ким жок. Рустам. Бакуля Талабек улу Бактияр мынакей 7-чи номердагы өзү каршыкыр деген аты менен улакты көтөрүп басып алды. Аутка айдашат окшойт. Насыпбеков Азат мына азыр. Эч ким жок дагы Казанда. Ошентип мына экинчи улагын тыштап кетти Талайбек уулу Бактияр. Бул дагы атактуу Кабылан командасында ойноп жүргөн Месси деген ат менен жакшы билесиңер. Бул дагы улак тийип калса канжыгасы бош кетпеген улакчылардын бири. 4-2. Аскат кайрада мынакей биринчи номерде 6-чы номерде биринчилерден болуп көтөрдү. Аскаров Аскат жаш улакчылардан Азат Насыпбековтон мына бөлүп атат. Рустам Тыналиев улакка жолотпой мына бууп атканын көрүп атасыңар. Бир эмес эки улакчы, эки оюнчу ушу Рустамдын аркасынан коолап жүрүшөт. Кеде Рустамга улак тийип калса Рустам Тыналиев мына көтөрүп улакты басты. Аут. Ошентип кыйын улакчыларды эңемчил казанга салып кеткен улакчыларга ушинтип улак тийип калган аут кайдамайлар. Бул эми ошо каршылаштар үчүн аябагындай жакшы тактика. Ушундай оюн болуш керек, ушундай оюнду кылыш керек. Бирге бир Урмат Мусаев. Урмат Мусаев менен Назар Манас. Япончик менен чыкты. БТР менен Манас. БТР менен Япончик, кечиресиздер. Эки аттын оюну. Жөн эми калас бетме бет туруп туруп баштагыла деп атат. Таши экен бул, Таши. Майлап ашып Таши Япончик менен чыккан экен. Достуктун балдары бирөнчө бардыгысы чоң ол бурлуу жигиттер мына аркасындагы номерларда баткак болгондо сары түстөгү номерларды көрүнбөй да калат экен кээде. Таши Япончик менен БТР менен Урмат Мусаев. Урмат улакты көтөрдү. Эми сол тарабында мынакей өзүнүн күчтүү такымына пенальти эле түшүп калды. Эми азыр улактагы аябагындай баткакка камыр жумур болуп жуулуп калганы кармашта кыйын. Негизи бул жерден карап атып айтыш оңой болгону менен ушул оюн ойноп аткан балдар аябагындай эле кыйын акыбалда турушат. Азыр жер да оор, дагы жакшы ушул жаан дагы басылды.
Ошентип бул жупка бөлүнгөн убакыттагы аягына чыкты. 2 мүнөт башка эки оюнчуга алмашылды. Кубаныч сиздин байтуру менен Золотой менен менчи азыр Манас окшойт Кыязов. Байтурдагы Кыргызстандагы бирге бир жекеме-жеке ойногон аттардын ошол саналуу аттардын бири аябагандай жакшы оюн көрсөтүп келатат. Бул дагы кезинде ошо Сусамар командасында ойноп жүргөндө БТР менен бирге тең тайлаш ойлогон ат ушу БТР менен түтүшкөн. Манаста эми мүмкүнчүлүк бар, жулуп алганга Манас кайрылуу жигит. Кубаныч болсо азыр бир ширактан такымга басып алды, эми аны Манастын сууруп чыгарышы кыйын болуп калат го. Улак кирди оюнга, бул жерде эми азыр өнөктөштөрү бөлүшү керек Манасты. Азат менен Кубанычтын Манас Язов жулуп кетти. Мына азыр Золотой менен эми жакшы оюн көрсөтмөкчү. Соңку сары жөндөн мынакей коргоочулар дагы келип башты. Казанга эми аябагандай кыйын болуп калат болсо керек. Баардыгысы бар. Ошентип үчүнчү улагын салып кетишти Достук командасы. Оюн эми башталды окшойт. Айырмасы бир улак 4-3. Экинчи тайм кудай буюрса мына эми эки командада тең тайлашкан бирдей аттар бирдей жигиттер болгондо финалдык оюн бул. Ошол 70 жыл мурда биздин ата бабаларыбыз улуу ат мекендик согушту утуп келишкен болсо мына ошондой ошол согушту утуп келген аксакалдардын тукуму ошол кыргыздын балдары көк бөрүдө ошолордун урматына бир жакшы оюн көрсөтүп атат. Насыпбеков Азат азыр эңкейди эле. Аскат мына дагы бир жолу такымга басканга аракет кылып атат. Бас Кудай сактасын, эми ушундай боло берет. Мына булардын жаны чыгып кетсе дагы колу улактан чыкпайт деген ушул. Жыгылса дагы улакты жулуп алып калды Аскаттан. Бул эми Бактияр Достук командасынан. Манас Язов кайрадан өзүнүн командасы менен чабуулга жөнөдү. Рустам Тыналиев жабышып алды эми. Рустам жабышып алса салдырбайт го. Мына такымга басып кетти окшойт. Аутта кайрадан жекеме жеке ойну. Экинчи тайм дагы аягына чыгып калды. Мынакей бир 2 мүнөт убакыт, 2.5 мүнөт убакыт калган экен. Жекеме жеке Манастын чыкканын көрүп атабыз. Жана Урмат Мусаев БТР менен мына эми дана интрига башталды окшойт. Бир улак айырма менен Сонкөл сары жөн чүй командасы алды да. Экинчи орунга
арқасында тұрған бұл достық командасының ойыншысы Манас. Манас аңдып тұрады, байқалатасыңдар ғой, қандай қала қалса, Беркеге қара, Беркелер аяғынан иле қалса, немене қала қалса, тіге дөрбіре қалса, мен ақырын келіп кетсем деп тұрған бұл Урмат Мұсаев. Урмат Мусаев мынакей сол такымга басып алды, эми жулуп алышы кыйын болуп калат. Түнөктөштөрүнөн гана жардам болсо да бир улак жаралып кетмекчи. Рустам Тыналиев азыр келип кошулду мына. Улак болсо Урматта. Урмат азыр өткөзүп бериптир. Нурманбет Кочкеев Лексу менен мынакей алды, чабуулга чыкты. Рустам Тыналиевти да көрүп атабыз мына. Алыбаев тынычтагы капитан командасы мына үчөлөп азыр кирип атышат. Фархат Бешекеев да жүрөт. На качканда кулай дейт, куганда кулай дейт деген ушул. Нурманбет өзүнүн өнөктөштөрү менен салган аракет кылса, достуктун балдары дагы жөн жерден жасалган балдар эмес булар дагы азыр. Акыркы 20 секунда. 20 секунда убакыт калды. Менимче ийгиликке жетишпей калды окшойт. Азыр ошентип экинчи таймда аягына чыкты. Эсеп болсо 4-3. Сарыөз үчү командасы алдыда эми кыска тыныгуудан кийин 3-чү чечүүчү бөлүмдө жолукмакчыбыз. Ошентип 3-чү бөлүм, эсеп болсо 4-3. Аскат басып алды Сарыөз үчү командасынан. Кудай сактай көр. Жерде эми Рустам Тыналиев да жүрөт, азыр эми өткөзүп алганга аракет кылат болсо керек. Мынакей оңдой эле чыгып атат. Аскатта азыр эч ким жок, чыгар такымдан. Нурманбет Кочкеев да барып калды. Азыр эми Аскат жалгыз ошо ыргыта албайм деп өнөктөштөрүн күтүп калды окшойт. Мурай азыр Рустам Тыналиев өткөзүп алган атат. Алды Рустам. Рустам Тыналиев. Азыр эми мынакей бирден улакчыны бууп Рустамга жол ачканга өнөктөштөр да мынакей даярданып калышты. Эми Рустам бир ыңгайын карап туруп азыр качат, чабуулун баштайт. Мына ошентип комбаттын оосун кое берди Рустам Тыналиев. Мына ошентип 5-чи улагын Рустам Тыналиев өзүнүн командасына алып келди. Рустам Тыналиев 10-номерде комбаты менен мынакей
көрөтастар, бул бала жөнүндө эме айта берсе сөз да жетпейт. Бул жөнүндө кинодо да тартса болот бул жүк жөнүндө. Федерация Гумбернатлан 2-чи орын 300 000 сом, 3-чи орын 200 000 сом, 4-чи орын 100 000 сом. Бұл жерде албетте Гумберн Федерациясы чоң спорт агенттігінен қойып атқан байгелері, спорт агенттігімен федерация Гумберн қойып атқан байгелері 2-чи орын 300 000 сом, 3-чи орын. Рустам Теналиев бұл ойындан 3-чи улағын салып кетті, шөнтеп есеп 3-5 сарасөзші командасы алды да. Белек Букаев на команд 11-чи номерда достук командасынын оюнчусу. Достук командасына мына Талабек уулу Бакулияны көрүп атабыз. Кыястыдагы Аскат қайрат амына улаққа жабышып көтерілген қарекет қылып отады. Аскар Аскат 1993 жылы төрілген жігіт, жавандес жерге оқымыштай қиын іштелген жігіттерден. Улақты көтеріп өзінің өнік түштеріне ағаларыны өткөсіп беріп жақшы ойын көрсетіп отады. Бакуляда жабышып алып тұр өзің қарыш қырымелен. Насыпбеков... Бұл Мирлан Рысалиевкен 11-ші номырдағы. Мирланда әбе мүмкіншіліктер бар, 6-чы улақ салып кеткенге ешкім жоқ. Шашпа. Геде ұшу аттар қазанға жақшы сайылып тоқтауандықтан мұты өтіп кетшет. Айуандай жақшы емгектенділі. Расалиев Мирлан 1986 жылы төрелген жігіт. Рустам Теналиев қайрадан улақты көтеріп алды. Жоқ, жерге түшіп қалған екен, тілекке қаршы Рустам жақшы басқанға үлгірбей қалды. Рустам Теналиев қайрадан көтерілген қарекет қылып отады, бірақ достық командасындағы улақшылары айбай тосқолды қылып мүмкіншілік бермей жатты. Улақтағы ор азыр шубатқа қарылашып самында болып қалды. Көтеріш көтермек түгіл қармаш өте қиын. Менше құлақ көтерілмеді, шо жекеме-жекемеден ұланат болса керек. Мұна шо достық командасына Бақтияр Жапакеев жығылып, жана да жығылды ле. Азыр да жығылып, атқа сүйреліп қалды. Ойын қайрадан башталды, мына кеме сары-жөнші командасы астықта ойнап отады. 3 бала Рустам Теналиев 2 минутке айып мамыға кетті. Улақ болса жерде, 1 минуттың уағында улақ жерден көтерілмесе жекеме-жекеде улақ башталшы керек. Сары-жөнші командасы еме ошол улақты көтертпеген қарекет қылып, андан көрек чөкті ошол бірге бірде улақты уланса негізі тура болот болса керек. Мынау жөнтеп уақыттағы бүтті. Урмат Мусаев өзінің БТР міне мына бірге бір жекеме жекеге шығып баратады. Ақырын, ағай тұландар,
тура түшүнүп бул жерде биз көрүшчүлөр жакшы гана сүрөт туралы балдар сонун оюндор көз ачат. БТР менен япончуктун ойуну мына кайрадан жекеме жекеде эми оюндардын бири балдарыбызга окшогон жакшы аябай сонун оюн көрсөтүп атышат. Кудай эле ачышат. Майлыбашев Таши достук командасынан мына япончик менен чыккан экен. Урмат Мусаев өзүнүн БТР менен. БТР дагы ошо бир сезон ойнобой калды эле. Ошондуктан азыр кичине табына келбей жатат деп дагы айтып атышат бул жакта. Прошинцеде БТР деген БТР. Азыр чем Кыргызстанда БТРге тең келе турган деле жылкы чанда эле. Урмат мына көтөрүп сол такымга басып алды. Рустам Тыналиев да мына оюнга кирди. Убактысы аяктап. Мына чабуул баштады Урмат Мусаев. Читаем. Ай, молодец. Я чуть-чуть подожду. Урмат Лекашы аягына чейин салып ала алган жок. Улак кайрадан. Достук командасында. Мен көрүп атасыздар, аябандай жер тайгак болгондуктан аттар да жыгылып атышат. Рустам Тыналиев кайрадан оюнга кирди. Улак жерде, жерде улак. Эми көрүп атасыңар, бул жерде кичине биздин оюн талаасы бир топ жаандан кийин бир топ эле чылау болуп калды. Ошон үчүн аттар тайгаланып аткан ошол. Оюнчуларыбыздын да жыгылып аткан ошол. Эми Кудай сактасын. Балдарыбыз азыр жакшы гана оюнду улантып атышат. Эсеп болсо 5. Рустам Тыналиев аракет кылды эле. Мына да бир жолу Рустам Тыналиевдин эңкейгени жок. Тилекке каршы Тилек жардам берип койгулачы. Белек Букаев дагы мынакей көрүп атасыңар, улакка жолотпой бардыгын жиреп өзүнүн өнөктөштөрүнө мүмкүнчүлүк түзүп берип атат. Кайрадан жекеме жеке оюну. Менимче Жишан кирди окшойт азыр япончик менен достук командасынан жана Урмат Мусаев өзүнүн БТР менен. Асылбек, Асылбек, Шерибай, аз бир мүнөт токтоп турчу, машина өтүп кетсин, скорый машинасы өтүп кетсин. Биз убакытты токтоттук. Өлдө бир кастап урукпай кетип, убактылар убак деген атканда уруканда жамбашы ажырап кетип кетет. Ошону салдым дейт. Урукурайт дейт эне көрө эки чойду коем депчи. Анан кайра бир топ убакыт өткөндөн кийин ошол эле бала кайра убакыт болсун кайра келсин. Болбойт кетет. Ортосуна байра келди деген. Ошентип 3-чү тайм эсеп болсо 5-3. Сарыөзөнчү командасы алдыда эки аттын жекеме жеке оюну. Урмат Мусаев менен Жишан Алсейитов. Япончик менен БТР. Бул жерде эми азыр достук командасынын казанынын жанында жекеме жеке ойнолуп аткандан кийин кичине
Ушол достук командасы үчүн кичине болсо да кооптурак болуп турат. Ишан Алсейитов мынакей алып чыгып туруп басып алды. Япончугу менен достук командасы чабуулга чыкты. Бул жерде эми Азат Насыпбеков жабышып алган экен. Эми Дишан деле оңой олтоң такымынан чыгарып берүүчү бала эмес. Манас Хиязов мына кетти өткөсүп алып чабуулун баштады. Аутка чыгып кетти окшойт эми кайрадан жекеме-жеке. Дишан Алсейитов япончу менен келип атканын көрүп атабыз. Кубаныч Султанулу Кубаныч Байтуру менен мынакей Сарыөзөнчү командасынан атагы даярданып турат. Кубаныч мынакей көтөрүп басканга аракет кылып атат. Мынакей басып алды эми. Өзүнүн казанынан оолагара кап чыкканга аракет кылып болуш керек. Дишан дагы оңой жигиттерден эмес, мына жабышып алып туруп кое бербей атат. Мынакей Байтурдун да буйтаганын карагалачы мына. Рустамга өткөзүп берип атат Туналиевке. Улак эми Рустам Туналиевте. Рустам Туналиев мынакей 6-чы упайын алып келди бүгүнкү финалдык оюндун мынакей жылдызы деп айтсак болот. 6-3. Болду жигиттер бияка чыккыла, бияка чыккыла, бияка келгиле, келгиле. Келгиле. Сарыөзөн үчүн командасы 6 эсебинде астыга алды. Демек эсеп 6. 3 болду. Убакыт болсо 15-чи минута. Мынакей 3-чү таймдын дагы 16-чы минутасына кетти. Эсеп болсо 6-3. Сарыөзөнчү командасы алдыда. Эми достук командасы дагы баардык бар аракетин кылат болсо керек. Дагы бир улакты салып өз командасын алдыга сүйрөп чыккан Рустам Туналиев. Аскат кайрадан мынакей 6-чы номурдагы биринчилерден болуп келе атат. Экинчи орун 300 000, үчүнчү орун 200 000, төртүнчү орун 100 000, бешинчи орун 50 000, андан кийин 30-20 000 болгон ушундай акчалай байгелер бар. Мындан кийин буюрса кыргыздын бүлүктөрүн сиздер менен чогуу отуруп бул жерден сүрөбүз. Анан эң аягында билет сатып алгандар өзүңөр билесиңер, лотерея ойнотулат. Лотереядан Samsung телевизорунун холодильнигин Бактияр дагы аракет кылып атат. Талайбек уулу достук командасы 7-чи номурдагы мынакей баш кийими жок ойноп аткан жигит. Аскат кайрадан мынакей көтөрүп басып алды. Мына эртеден бери канча жолу ошол Аскат жерден улакты көтөрүп өнөктөштөрүнө берип жакшылы командасын сүрөп атат алдыга. Жаш жигит. Мына эч ким жок. Жетинчи. Мынакей азыр Нурмамбет Кочкеев өзүнүн Лексуси менен
Жена Рустам Тыналиев екөө мынаке кирди атты айдап. Аскат деп өткөсүп берди. Нуру. Ой, карачы, буда жиндиде. Мына ошо деп 7-чи улак Нурманбет Койчукеев өзүнүн командасын дагы бир улак салып алдыга сүрөп чыкты. БТ Лекс түбүлө билесиңер, ушул осун көйөрүп койсо да бул казандын түбүнө кайрылып казандан чыкпаган ат. Аябаганда үйрөтүлгөн ошого машыгып 7-3 16-минутта бүтүп 17-минутта болор болбос бир 3 мүнөттүн тегерегинде убакыт калды. Бул финалдык беттештин тагдырда чечиле турган болуп калды. Буйурса кайрадан Аскат келген экен. Мынакей Аскар Аскат эңкегинге аракет кылып атат. 6-чы номерде Султанов Бауш. Ул бурлу жигиттерден 2-чы номерде Рустам Тыналиев экөөнүн кармашы. Бауштагы оңой жигиттерден эмеске мына 6-сынан бери көрүп атабыз кандай жакшы оюндарды көрсөтүп атат. Мирлан Ирсали. Мынакей Мирлан ушул оюнда экинчи жолу ушул жакшы эле барып атат. Эч ким жокто, бирок тилекке каршы аттын ылдамдыгынанбы улакты жакшырыта албай калып атат. Рустам Тыналиев кайрадан казан түбүнөн улакты эңип алды. Эми кандай айла калат болду экен? Менимче азыр атты создуктуруп туруп анан чабуулун баштаса керек. Да, Нурманбет Койчукеевке өткөсүп бердиле, тилекке каршы. Бул жерде балдар жыгылып атат, жер да тайгак. Оюн кайрадан башталды. Нурманбет Койчукеев өзүнүн Лексусу менен кайрадан дагы бир жолку чабуулуна баратат. Прям достуктун балдары дагы белеге окшойт. Белек жетип Нурманбеттин чабуулун токтотту. Ох. Жок, урган жок. Нурманбет азыр эми өзү ыңгайсыз отуруп калганбы, аттан өзү эле кулап түштү, эч кандай эреже бузуу болгон жок. Акыркы секундалар финалдык беттеш улуу жеңиштин 70 жылдыгына арналган көк бөрү боюнча федерациянын мына турнири ушундай оюндарды уюштуруп берип аткан көк бөрү федерациясына жана кыргыз республикасынын өкмөтүнө караштуу дене тарбия жана спорт мамлекеттик агенттигине да терең ыраазычылыкты билдириш керек. Өзгөчө ошо Исаев Канат агабызга мына ушу алтынан бери келип өзү ушул жерде жүрүп жакшы турнирлерди өткөзүп атат. Андан сырткары Кыргыз Республикасынын президенти Атамбаев Алмаш Жашевичтин атынан аламан байгеге жана автомашина. Жана ошондой эле ушул көк бөрү федерациясынын штат секретары Нурбек Асанбаевка дагы терең ыраазычылыктарды билдириш керек. Ушундай оюндарды уюштуруп келип аткан. Мына ошентип Сарыөзөн Чүй командасы бүгүнкү ушул 9 майга карата уюштурулган турнирдин жеңүүчүсү экинчи ирет катары менен жеңип атат. Рустам Тыналиев баштаган Сарыөзөн Чүй командасы. Мына мыктынын мыктылары, биз болсо сиздер менен коштошмокчубуз. Силер менен мен Азиз Атаканов болдум. Эми кийинки оюндарга чейин сак саламатта болуңуздар.
кетпей, азыр сразу сүйлү азыр кеткөрөбүз, тарбай турулар. Дароо сүйлү азыр кеткөрөбүз. Кидип